Анда кийинки айтышка кезек берели. Финалдык айтышка иргелип, мынакей 30 акындын ичинен финалдык айтышка чыгып калыш, бул дагы бак. Жана айтпадым беле, тап жүгүрөт, таптан да мурун бак жүгүрөт депчи. Мынакей, багы бар акындар, анда алдыңарга Кутман Садыбакасов менен Садырбек Турдубек уулуну тосуп алалы. Кол чабуулар болсун. Жаш акындар деп, жаш акындар келсин деп эл да суранып атты эле, Кубат досум. Буюрса, мына финалдык беттеште жаш акындар дагы жок эмес. Анда эмесе көңүлүбүздү ортого буралы. Келиңиздер анда, ийгилик болсун. Финалдык айтыш, Кутман Садыбакасов менен Садырбек Турдубек уулу. Ой, Кутман менен айтышып, кутта күйөр үмүттүр. Нарынды куулга тең чыгуу, бул нарындай болгон бийиктер. Кутмандын 21де жашы бар, 21ге кириптир. Кыргызда билсек, эр сыргак 21 жашка чыкканда тийише кеткен душмандын терсегинен илиптир. Кадырын ошол сыргактын каңгайлар дагы билептир. Кадимки сыргактан үлгүң ала алган маңдайда Кутмандай баатыр жигит бир. Ой, Кутман менен кошуп бул айтышка чыктым да, өзү томолок күчтүү бала экен, бул топтобосо болду муштумга. Анандан алтын курдуң алам деп, күмүш курбелге чалам деп, байгеге көздү кыстың да, сыргактай болсоң, Кутманым, кызыкпа күмүш курганан кызыл ычкырга. Енесің аға башын аттабасын, ағасың алды жағын сақ қарасын. Біреулер қалай десе, көнің алба, сен мен үшін бриллиант гауһар аптамасың. Эй, Вали. Кутмандай болгон энең маңдайыңда кантип куюлту бир санатын баштабасын. Суперфинал болуп калсаң, ушу кезек корголдум бир чалайын, эй, ак баласын, эй. Мен кылдым окшойт деп калдым эр жүрүштү, сакебиз кылсын азыр шер жүрүштү. Мендей жап-жаш кичүүсүң акындардын арасынан, жакшы сөз айтты окшойт деп эл билишти. Жаңы эле гамбургерди жайладым го, эки чайнап бир жутам сэндвичтиң, эй. Акындын баркын кыргыз уккан жалпы, асыл сөздү көөдөңгө туткан жалпы. Бар эле күмүш курдуң аламын дейт, акындар мында келип чыккан жалпы. Мен кызыкпаймын эч кандай күмүш ычкырыңа. Укмуш болуп кетпейт курдуң уткан баркы. Макем менен Сакемдин ортосунда Мен окшоймун эң элең стандартың. Алтындай сөздөрдү биз тандашалы, аруак акыл ойду чамдаталы. Качанда кыргыз калкын бийик тутуп, кыргырлардан уран салып жандашалы. Жесеңчи гамбургерди, сэндвичти, жебестен гамбургер сэндвичти. Жесеңчи казы карта май тасаны. Өтө эле шишип кеткен бала окшойсуң, көп-көп жеп сосиска, колбасаны. Ой, Садыке, жигитсиз коң эй, бак ташыган. Негизи жеңилгендер ыйламсырап нак жашыган. Күндө эле казы карта жей бергидей, сенчилеп келген жокмун ат башыдан. Ат башыдан келгенди кеп кыласың, ар дайым тамактайтып көп турасың. Оттуктан келген жанып турган жигит, анда сенден от сымал кеп курасын. Колбаса сэндвичтен алыс болгун, ниетиңдин оңдосоң кутманбайым, күнүгө казы карта жеп турасың. Ай, ой, 11 000га түшкөнүм бул менин ойрон болуп бүтмөгүм. Андан көрө оң болот кыргыз жаңобон түзгөнүм. Маке, тамактын жайын айтпастан жамактын жайын айталы. Ашказандын айтпастан баш казанга кайталы. Болбосо ушул жерлерде тамактын айтып биз турсак, элибиз нааразы болуп кайтабы. Анда көңүлгө көп-көп сөздү алып, көркөмдүн ырдап сен кеткин, артыңда калсын сөз калып. Анда көшүлүп ырдак укебай, сен да жигитсиң жүргөн сөз багып. Байкең арыксың, жараткандын ал буйругу. Сага буйрубагандай ат башынын жал куйругу, же буйрубагандай ат башынын май куйругу. Тамактың айтпа десең кутманыңа, бир аз айтып алайын деп сандырдыбы. Эмне мынчаң арыксың, Садыр байке? Же бирөө сенин аябай күйүттө жүргөн жаң кылдыбы? Жер астынан жаңы чыккан алдан тайып, сен өңдөндөң төштүктүн чал куйругуң. Жүрүшпөй, Садыр байке, отур кенен. Эр жигит өскөн тулпар токум менен, кысылба тердебегин ушул жерден. Кыйналбагын кыймылдап котур белең. Чыканактай эр агыш өңдөнөсүң, же чыктымбы деп ойлоп турам шопур менен. Жанаң эл журтубуз бизди сүрөп финалгаң өткөрдү го. О, калкым, кирип чыгайын гүлүң менен огалайык, кирейин ар качандан отуң менен. Мөмөбүздү төгө турган, эй, ушул финал. Байке, мөмө бербес дарактын отун деген, эй. Кутбалым, тамак жайлуу кеп айтасың, тамак соо жаның бүгүн датка айланат. Жанында сыйлап койбой жанагасын, жанаша калсаң эгер жаттай кагат. Эмнегең арыкмын билесиңби? Тоннары түшүрөмүн эң актай барак. Тамактын ас жегин иничегим, ар кимдин колунда бар аштай мамак. Сен дагы арыгыраак жан болсоңчу, болбосо күмүш куруң батпай калат. Билдиң даң ой сөздөрдүн курап турсаң айтылды тарых мында. Эртеден айтып турсаң маңдайың жарыкчында. Эмнегең айтайын жөн-жөнүмдү? Анткени Кытайга 7 миллиард карызмын да. Эй, ичиме баткан кайгыдан семирбесмин. Антсе дагы ырырдап элирмекмин. Ой, кичүүгө катыла албай мен турамын, улуу болсо качырып теминмекмин. Антсе даң ушул жерде сендей уулга мендей болгон агаң берсин жол бошотуп. И менде болду бир арман ушул жакта кичүүлөр менен айтышып болбосо опут. Эй, иним, айтышсаң чыккын алдыга, агайың кыргыз бар мына. Күмүш кур эмес, эмкиден алтын курдагың алгыла. Эң арыксың деп тийишип агаңды салдың кайгыга. Мен ат башыда багайын арбын түркүм малдарды, сэндвич жебей сен жегин ошо мен семирткен малды да. Карызды айтып байкем кайгыга баткан өңдү. Ой, турмуштун тайгак жолу баткак өңдү. Жооп берейин тезирээк бир өзүңө, жоон жолпу кеп менен чапчаң өңдү. Сен антип карызгаң арыктыгыңды байлабагын, сен элең азап тартып жаткан өңдүңө. Мен дагы жакшы сөздүң атайым кенен, ыр сүйүп ырлар менен, эй, жашай берем. Агамсыздан асылымсыз сыйлайм сизди, курбу курдаш тең чыксам матай берем. Кара курсага чак келбейт деп ырдайсыз, негизи көркөм сөздүң атай келем. Булбулдай үнүңүзгө суктандым го, биргең олтурган өңдүң атай менен. Кара курду курултай фолк деген уюм, кутман сага чак кылып жасайм дегенде. Рахмат, рахмат. Ой, эртеден элең алам деп жулунган ким көрүп тур мындайды? Ой, аларың сенин кут болсун, кутман эчак сүйлөшүп алган турбайбы? Кутман алгын турмушта ошо куттуу мындай курлардын. Рахмат. Менин да күчүм барго ырдаш жактан. Негизи бир балбандын ал күчүндөй. Алам дегеним биз бир саз бир сизге жакпай жатса, байкем бүгүн калган окшойт. Жан түшүнбөй калыстарда бере турган мага бир тааныш жок, Ырысбай Исаковдун кайнисиндей. Рахмат, рахмат, кол чабуулар болсун Кутман Садыбакасов менен Садырбек Турдубек уулу. Эпале, керемет айтыш.